Достор, баягы эле Токио, Жапонияныкы. Өзүңөр байкагаңардай, бул жерде элдердин 99%ы дагы деле маскада жүрөт экен. Өзү өкмөт такпай кое берсеңер болот дептир. Көчөдө жүрсөңөр, эгерде сүйлөшпөсөңөр жана аралыгыңар 1,5 метр болсо. Бирок ушунчалык эл тартиптүү экен, кой, толук коронавирус жок болгонча жүрүп тура берелик дептир да. Азыр байкаганыңардай, мына светофор. Бул жерде көп деле мындай унаа өткөн жок, бирок адамдары турат ошол жашыл боюнчачы. Мынакей, жөнөкөй японский үй бүлө, жапониялык үй бүлө. Машина болбосо да, эч кандай тоскоолдук болбосо да, булар өтпөйт экен. Бул жакта жашыл болду, элдер кетти. Бул жерде мынакей турат. Бул жерде адамдар да өтө мындай тартиптүү экен. Бизде шаарда, мен Жалал Абадтан болом, мэрия болсо адамдар жолдон өтпөсүн деп кашаларды коюп чыккан темирденчи. Ошол жерден дагы адамдар ашып өтөт да. Эмне себептен мамлекет ушунчалык өнүккөн десе, бүгүн айткан эле нерсе, баардык болгон каражаттарын булар эң биринчи ошол билимге жумшаган экен. Бир гана өзүнүн балдарын окутпай, башка тааныбаган адамдардын да балдарын окуткан экен да. Ошондуктан, урматтуу достор, ушундай керемет Япония.